Саламатсызбы, Сыймык мырза? Саламатчылык. Чоң рахмат. Ушинтип биздин суранычыбызды четке какпай келип бергениңизге. Эмне демекчи, сизди бүгүн ушул атанын уулу деп чакырып алдык. Өмүрбек Төлөев агайыбыз чоң залкар адам. Бул мындай залкар адамдын уулу болуш деле аябай сонун болуш керек. Чоң жоопкерчилик, агайыбыз аман болсун, көп жашасын, баарыбыз жакшы көрөбүз, сыйлайбыз. Ошол эми сизде ошо элдин баарында эле ата бар. Сиздин атаңыз кандай деп уккубуз келип, бүгүн ушул жерге чакырып отурабыз. Сиз атаңыз жөнүндө кеңири айтып бериңизчи, сизден угуп алалы. Чоң рахмат. Биринчиден сиздер да саламатсыздар. Ошол чакырып койгонуңуздарга рахмат, чоң рахмат. Атабыз жөнүндө айтчу нерсе айтып да бите албайбыз да. Залкар адамдын уулу болуш мен үчүн биринчиден чоң бакыт. Ушундай адамдын уулу болуп калганыма дагы Аллах Таалама, Кудайыма миң мертебе ыраазымын. Атанын уулу болуш, залкар адам, кандай айтсам, атадан 3 уул туулат дейт. Мен кичүүсүмүн, 2 агам бар. Атабыздан эч кимибиз аша албайбыз, бирок ушундай адамдын уулу болгонго чоң сыймыктанабыз да. Атабызда эмне дейбиз? Ден соолук биринчиден, өмүр, узун өмүр. Атам көп эмгектерди кылды. Электен чыккан эл акыны деп айтып отургандай эле ушул атам канча жерге чакырылды, канча жерге бул борборго, Бишкекке дегенде ушул айылдан кетпей, айылдан эмгектенип, канча эмгегин ушул элге арнады десем болот. Ошол эле кезде чыгармачылык эле эмес, коомго да аралашып, эл үчүн, ошол эле кезде үй бүлөгө кылган эмгектери эми ар бир ата эле ошону кылат болуш керек, бирок атамдыкы бир бул чыгармачыл адамдыкы да өзгөчө болот экен. Камкор ата ошол эле кезде сүрүү, ошол эле кезде кандай десем, азыр да биз көп нерсе кылды атабыз бизге. Азыркыга чейин кылып келет. Ошону дагы өмүрүн тилейбиз. Атанын уулу болуш эми кандай айтсам, мисалы өзү айтып отургандай эле залкар адамдын уулу болуш биринчиден мен үчүн өтө кубануу менен айта алам, өтө сыймыктануу менен айта алам. Мындай айтканда деле балалык кезибиз деле өттү, анан мисалы окуп жүргөндө деле кимдин уулусуң? Азыркы күнгө чейин кайсы жерге барбайлы Өмүрбек Төлөевдин десең, ушул эми Кыргыз Республикасына таанымал ушу атабыз менен сыймыктанып келебиз да. Анан мен дагы өзүм үй бүлөлүүмүн, 3 баланын атасымын дегендей, ушу менин балдарым дагы ушу атам менен кеңешип, өзү дагы кеңеш кылып калды. Мен көп эле атанын аты өчпөсүн деп Өмүрбеков кылып алсам деле болмок да. Меники да балдарым Төлөев да. Ошол атам өзү да айтып калды. Анан биз Төлөев деген биздин печатта. Ушул өзүнчө элечи. Анан кайсы жерге барсак да ушул атабыз менен сыймыктанып келебиз. Атам мен үчүн мындайча айтканда бир кудайымбыз, анан экинчи көз көрүнгөн эле кудайыбыз ушу ата эне болот экен да. Анан атам жөнүндө айта кетсем, атам көп элге дагы мисалы эле өзү дебестен элге чоң кызматтарын арнады, эл үчүн иштеп келди, дагы ушул өмүр берип эле ден соолугу болуп дагы иштей берет деген үмүттөбүз. Азыр мына 80ге таяп калды, Кудайым буюрса 77ден ашып 80ге чукулдап бартат. Эми атабызга ушул өмүр эле тилейбиз. Атам ошол эле кезде
газетада иштеди, редактор болуп, канча жерде иштебесин, кайсы жерге борбосун бир көкүрөк кагып, мен чыгармачылмын, мен дебейт да. Ошол карапайым, жөнөкөй адам, аябай. Үйдө дагы ошол. Анан биз атабызга эмне баарыбызды үйлөнттү, жайлантты, жолун жолдогон жокпуз. Эми биз баягы көп эл тамашалап келет, силер да ыр жазасыңарбы деп, анан биз кара сөз эле деп коебуз. Анан ошол жээн жактардан тартып ыр жазып, антип мынтип келишет. Атам канчалаган ушул Актала элине өзгөчө көп нерселерди кылды да. Сырттан келеби акими сразу эле кеңешчиси кылып, ошол Акталанын тарыхын эми атамдан билгенде эле жакшы киши чыган билгендер болсо керек. Эми улууларданчы, азыркы тапта атам мындай айткым келет да, атамды Актала Өмүрбек Төлөев деп таанылса, ат башы Шайлообек Дүйшеев агайыбыз бар эмеспи? Ат башта чыккан ким азыркы мезгилде Шайлообек Дүйшеев десе, ошо Актала Өмүрбек Төлөев деп таанылып келет да. Эми көп эле нерсе айткым келет, бирок ошонун арасынан айта кетчү нерселер ушул күнгө чейин ата биз 40тан өтүп калсак деле бала экенбиз да. Кайда болбойлук, кандайсың, кандай жүрөсүңөр деп. Биз атабызга эчтеке деле кылган жокпуз. Үй бүлө курдук, небере тартууладык. Ошолордун эле кучагында болуп деп. Анан өзүбүз аталыкта качан бала чакалуу болгондо билет экенбиз да. Анан атам мисалы өзү азыр баягы карылыкка деле моюнсуна элек. Ошол эле кезде каардуу, сүрдүү дегендей. Анан ушул күнгө чейин атабыздын айтканы менен болуп келебиз. Бир нерсе болсо мен атама кеңешем. Оюнду айта алам, угат. Атам жыйынтыктап өзүнүн чечимин чыгарып берет. Кеңешип иш кылып келебиз ушул күнгө чейин. Мен мисалы Турцияда болсом дагы ошол атам менен күнүгө бир маал учурашып, акыбал сурашып турганга эмне жетсин эми тиричиликте. Анан атамдын канчалаган атам эми бул билинбей калган, көзү өтүп кеткен инсандарды изилдеп, аларды ушул элге билгисти, гезитте редактор болуп жүргөндө канчалаган ушул инсандарды өтүп кеткен, алар чыгарды. Жеке эле бул ыр менен, акындык менен алек болгон жок да. Атам ушул көп нерселерди элге таанытканга аракет кылды да. Анан атамдын бул ошо газетанын башында өзүнүн сөзү бар болчу. Ынтымак бул бакыт бар. Бул бакыт, бул ынтымак бар жерде уялайт дегенчи. Анан бул дагы мындай кеңири токтолго келсек, бакыт ушул экен да. Бул өзү эле ынтымактын кайсы жерде, үй бүлөдөбү, элдеби ынтымак болсо эле ошол бакыт ушул экен да. Анан ушунун баарын баягы эметип келебиз. Анан окуп жүргөндө деле кандай бир концерт койгон атсак, тигинте катсак, атаңа ыр жаздырып келе кал, мынте кал десе, ушул мен баламын, атам, мен залкар адаммын, мен дебестен ушул биздин оюбузду чекке каткыбастан бир куплет, 2 куплет ыр жазып бере коет. Аны деле өзү айткандай, мисалы биз дагы билебиз атабызды, терең ойлонуп, кайда болбосун ушул уручка барагы тиги жанында жүрөт. Кээ бирде ушул түн ичинде карап, кээ бирде эметип калсаң, түн ичинде свети күйүп, спальничи бирдемкени жазып отуруп, ушул кайсы жерде болбосун ручка барагы жанында. Анан бул талантты деле, бул ошо чыгармачыл адамдар өзүлөрү билсе керек, талантты деле багыш керек экен, талантты деле өркүндөтүп өстүрүш керек экен. Анан атамда мен ушуну көп байкайм да, жанагы рабочий кийим жүрсө деле кагаз ручкасы буларга ушундай бир келет окшойт.
баягы жаза калып эки сөздүн башын бириктирип жазып коюп кайрантып анан кайра толуктап анан канчалаган китептин автору канчалаган ырлары ырдалып жүрөт азыр эл арасында дагы жакшы ырлары даже жаштар ырдап калбадыбы азыр современный кылып клип тартып жанагы Алтымыш Кадыровдун уулу Талант Кадыровдор, Токтубек Асаналиевдер, бул элге катуу таанылган ырлары, Канке эжебиз Эралиева, Атайбек Бөдөшев агайыбыз ушулар, көзү өтүп кеткен Жалил Сыдыков, композитор, оңча канчалаган оңдорду жаратып кетти. Оштогу Хабибулла агайлар ушул эми Адылбек Кыязовдор. Анан бул атамдын мен өзү деле жашоодо турмушунда ушул мисалы борборго келип деле туруп аябай жайылса болмок ушул айылда туруп эле биз ыраазыбыз да ушунча жайылып ырлары ушунча ырдалып эл арасында ырдалып жүргөнүнө дастандар айтылып келет жана Хан Шырдакбектин деп анан бир атам бир башка деле көрүп жүрөбүз бир чыгармачыл адамдарчы меники ырдалып калсын меники элге таралып калсын депчи атамда бир андай жок да кандай айтсам эми мындай алдыга өтө умтулуп жутунуп жашоодо деле турмушта деле бир андай эмеси такыр жок алдым жуттумучу анан чыгармачылыкта да ошондой да атам өзүчү такыр бир озунуп кетип деп мен китебимди чыгартайын бул чыгып калсын дебей эле өзү эле атам эң жакшы эмеси бар өткөн ишке такыр кейибейт мисалы да анан аны бат эле унутуп ал болор иш болду да деп ушундай карайт жашоодо да ушундай да анан чыгармачылыгында деле ушинтип такыр эметпейт бирок ар бир эмеси өз нугунда келип атат жылдан жылга китептери жаралып жылдан жылга көп оонду ырлары чыгып дегендей келип атат эми ошол адамдын баягы көзсү тирүүсүндө мен ушул жакшы тилегим бар ушул адам баягы өткөндөн кийин баягы аты коюлуп тиги болуп калат баягы адам ушул өзүнүн эмгегин өзү өткөндөн кийин жер алымда болгондон баягы ушундай эмне кереги бар дейм да эми баягы эл билсин тарых болуп калат экен да анан көзү тирүүсүндө ошону көрүп калса дагы бир рахат алып жан дүйнөсүндө кылган ишине ыраазы болуп калат экен да биз деле мисалы эми 10 жылдык деп болсо 20 жылдык 30 жылдык классташтарын көрүп эми артта эмнени кылдым элге эмнени кылдым эмне дегенде эми бул чыгармачыл адамдардыкы чоң тарых да ошонусу менен баягы кандай айтчу эле өлгөн даңкталбайт тирүүлөр өлгөндөр өлгөн тирүүлөр даңкталганча өлгөндөр ыраазы болбойт деп койчу эле эмне болот ушундай бир жакшы кептер бар эмеспи ушуну тирүүсүндө ушул нерселер аткарылып калса деп бул керек болсо эми Мусабаев деле чоң баягы СССР кезинде чыгып калган бул атама мен оюмда да эми Актала Баятовго атын берип койсо деле биз атабыз менен ушунча ыраазыбыз да ошончо Актала элине аябай баягы эмгегин кылды азыркыга чейин кылып келет Актала дегенде эми бул эл жеркен мисалы биз деле сыртта жүрөбүз да мен Турциядамын деп атпайм көп жылдан беричи анан Турцияга деле барат атам тияк бияк бирок элим жерим дегенде бул кишилердики мындай жанын берип ушул өзү айткандай баягы каны менен кан эми адамда жүрүп турат да ушундай терең кабыл алуу менен элим деп жерим деп ушинтишет да булардыкындай өзүлөрүндөй айтып бере албайбыз бирок сырттагы биз өз жанынан чыккан баласы катары бир биртке болсо да сезе билебиз да анан ушул көзүнүн тирүүсүндө ушул жакшы жерлерге аттары берилип эми ошону деле карабайсызбы жана карапайым жөнөкөй дегенден жөн эле мисалы бир мекемеде жакшы иштеп бир көп жыл иштеп калгандар өзүнүн аты ошондо калсын деп акчанын күчү менен деп жулунгандар көп да көрүп эле атпайбызбы жашоо турмуштачы атамда бир андай жок да аты бериле элекпи эч жакка аты эч жерге берилет Акталада өзү жок
Мен кээ бирде мынтип эле койчумун, көп эле элдин аттары көчөлөр коюлат. Ата, бир көчөгө бир атыңызды деле десем, ай балам, эл билсе болду. Тигүү деп такыр бир эметпейт да. Наамдары барбы? Наамдары бул жеткен чегине чейин өз күчү менен жетти да. Бири-бир мисалы мектептеринде эле Раматылык апабыз өтүп кеткен. Анан 97-жылы тамга кирип калдык, жаңы там. Ошону деле Раматылык апам айтчы. Биздин могу кагаздан өткөн байлыгыбыз жок депчи. Чыны мененчи ошол атамдын жазган чыгармачылыгы менен. Анан ушул апам Раматылык банкта иштечү эле, Госбанкта. Экөөнүн айлыгына эле салынган. Бир мындай эме болгон жок, эми болуп калса керек, бир аз баягы спонсорлор тигүү кылып кой депчи, өз күчүнө салган ошол тамды дагычы. Азыр жашап турган тамы Байыртын өзүндө. Анан атам деле канча таанышы, эл сыйлайт. Мисалы эми биз баягы балалык аял сезим мененчи, ата, губернатор канча министрлер менен, тигуулар менен табакташып, ошолордон деле бир тигини сурасаңыз болот, муну сурасаңыз болот деген үндөр болду да. Кайра эле өзүбүз кагуу жеп, балам, адам бир Кудайын билсе болду, бир өз күчүң менен жетиш керек, өз дараметиң менен деп ушинтип айтып келет ушул күнгө чейинчи. Жолбосо эми көрүп эле атпайбыз канча немени. Анан мен ушуну дагы ошого кошо айткым келет да, бир атымды бияка койдурайын, тияка коеюн деп бир атамда бир эме жок да. Анан эми бул азыр эми мамлекет карап антип эле атпайбы. Анан буюрса болуп калар эми. Үмүт үзбөйбүз. Ошонун көзү тирүүсүндө болуп калсабы деген эле мен өзүм жекече оюм да. Мен эки агам бар, баягы үйдө отурганда деле анан өмүрдүн ар бир күнү майрам дегендей мен атам менен сыртта жүрсөм дагы сагынуу менен жүрөм. Ар убакыт ушул өзгөчө апамдын көзү өткөндөн билип калат экенсиң, ата эненин түшүн азыр эми биз толук түшүнүп, качан өзүбүз бала болгондо билет экенсиң да. Атам менен ушул ар бир отуруп чай ичип сүйлөшкөнгө мен ушунчалык ынтызарланып турам. Атам шаарга келгенин күтүп турам. Атам баягы ата да кантсе деле бирдемкени эметип сурап, дагы деле болсо ошо балалык сезим менен чогуу жатып, чогуу кучакташып, алына отуруп эркелеген келет. Бирок өзүң ата болуп тургандайын ал нерсени кылбайсың, бирок ошондой бир сезим, ойлор келет да чын менен. Сагынуу. Мен эми атам ар кимдин ата энеси бар, бирок мен атамды бул эч кимге алмаштыра албайм, чынын айтсамчы. Өзгөчө өзгөчө жалгыз эле ушул сезилет да, бир ушунча неме болупчу. Анан бир кичирээк кезде сурап калдым. Жөн эле атам экөөбүз басып баратып, анан мага да ошондой ой келди. Ата бул атак даңктуу, мындай ой келип кетти да эми. Атам да бир күнү өтүп кетеби депчи. Анан ата бул атак даңктуу адамдар эмнеге ошо бат эле өлө беришет депчи деп сурап калсам, анан атам мага түшүндүрүп берип атпайбы. Ал эмнеге ошентип бат өтүп кетип, күнүгө адам канча адам өлөт. Ал ошол аталып, даңкталып калган үчүн өлдү дегенде дүң эте чыгып атпайбы, ошондон билип калабыз да. Бул өлүптүр, тиги өтүп кеткен турбайбы депчи. Мага ошондой бир ой келсе керек да, десем анан ошентип түшүндүрүп берген да. Анан чын эле азыр ойлоп көрсөң канча адам өтөт, анан баягы даңктуу адамдар өтсө, анан эмне бул өтүп кеттир, тигил өтүп кеттир деп калып атпайбызбы. Анан ушул мен эле ойлойм, негизи адам болгондон ушул көзүнүн тирүүсүндө кылган эмгектерин өзү да көрүп, ошону эми наамдары барбы деп сурап калганда мен ошого өз күчү менен жетти. Жазуучулар союзунун, СССР жазуучулар союзунун мүчөсү, канчалаган грамоталардын ээси болуп келип, маданияттын мыкты кызматкери болду. Андан эмгек сиңирген, ишмер эмес, эмгек сиңирген маданияттын мыкты кызматкери да. Анан маданият, анан эл акыны болду. Эл акыны болгондо да
болдубу? Манас орден, Манастын эмесинде дагы чыгып, эми атамга азыр Нарын областы боюнча ар бир айылдын атуулдугун берди. Областын канча жыл эми баягы канча жылдан бери ушул чыгармачылык кечеси өттү айылда. Андан кийин ушул 50 жаш, 70 жашта өткөрүп келатат, да? Атамда грамоталары Кудайга шүгүр эле го дейм. Аябай эле болгон грамотаны алды го деп эле ойлойм. Ал эми грамота мен мындай баягы майда чүйдөлөрүн айтпаганда ушул чоң грамоталары аябай көп укмуш эле, баарын эле алды го дейм. Анан эми атамда азыр ал элек жеткен эле ушул чыгармачылык жактан ушул эл баатыры калды окшойт. Атамда калганын бүт эле алды окшойт. Эми Кудайым болуп атама дем күч болуп турса, ал деле болот го деген үмүттөбүз. Аны деле эл баалап, эл баалайт эле, билет, бирок эми ал ошол нерселер ошол көзүнүн тирүүсүндө берилип калсабы деген ойдомун да. Аны деле ушул кайда жүрбөйлүк атамдын аркасынан дуа кылып келебиз, тиленип келебиз. Мен кичинекей уулум азыр 3 жашта, ошо Стамбулда төрөлгөн. Анан атам деле баланы мынтип өтө бир эркелетип эметпейт, жан дүйнөсүнөн бир жыттап, бир кумарланат да. Мен кичинекей уулума да аябай жакын. Анан биз өзүбүздүн балдарыбыздын эмес, Ак Дала элинин жарымынан көбүнө эле ушул ат коюп берди го. Балдары төрөлгөндө, жок, атамдын атынан эмес, ат коюп бересизби депчи. Анан атамдар деле необычный аттарды ушундай коюп, суранышып да атайын. Анан атам кайсы жерге барбасын, ушул апам айткандай өзүнүн тойбу эмне, ошонун баары эле каалоо тилегин айтып, ошонун ичинде эле батасы болуп, бир ушундай нерселерди атам жакшы жаратат да. Ушул турмушта болуп аткан нерселерди дин жагын ала келгенде чубак ажынын көзү өтпөйтпү. Ал даана дин менен түшүндүрбөстөн турмушта болуп аткан жөн нерселер менен эле түшүндүрүп, бир элге жагымдуу го. Атамда да чыгармачылыгында ушундай да, көп нерсени ушу турмуштук нерсе менен чыгармасы аркылуу берип келет. Сүрдүү деп койдуңузго? Сүрдүү деп койдуңузга? Эми үйдө деп ошол сүрдүүлүгүнөн сурагым келип атат. Баары негизи кичинекей кезиңиздерден мындай урушуп, мындай агайдан ушундай нерсени көрө албайм да. Ошондой сүрдүү эле же мындай көзү менен, сөзү менен. Бирок көп эле айтат, атам сүрдүү болчу укмуш. Эми атам мындай да, туугандардын арасынан дагы бир ата энеден 5. Атасы, аталаш, энелеш деп көп бир тууган да. Ошонун арасында дагы мен атамды ушунча кайраттуу адам катары көрүп келдим да. Бир көзүнөн жаш чыкканын көрчү эмесмин. Канча тууган эми жаш чыкса керек, бирок ушундай кайраты бекем болчу да. Анан бир өкүрүп өксүп алчу. Анан бир эметчү эмес, ошол туугандардын жамандык жакшылыгын ушул атам көтөрүп келди да. Мен чоң атам мен төрөлгөндө 80-жылы мени көрүптүр. Мен жайында 10-июлда төрөлүп атсам, мени көрүптүр, күзүндө өтүп кетип атат да. Анан чоң апам колунда мен өстүм да негизи. Анан чоң апам карабайым деп эркелетчү. Ушул атамдычы карабайым деп ататчы. Андан кийинisi бар эле аны Акбайым деп. Бир ата энеден 5 деп атпаймынбы? 3 атам улуусу. Андан дагы бири бар экен, ал көзү өтүп кетиптир жаш кезинде. Андан эркектерден Акбай негизи Өмүр кожо, андан Сакмали деп, Сакын деген кичүүсү. Анан 2 эжем бар, Саадат, Жүзүмкан дегенчи. Анан ушул чоң апам тиленчү, ушул карабайымдын башын таштан жаратсын. Ушул депчи. Анан атам дагы ушул сүрдүү деген ошол мен мындан ошол кайраты бекем дегенинен канча туугандарын жоготту, канча кайын журт жагынан деле раматылык кайниси бар эле, Манас деп өмүр бою Акимдин шофёрү болуп жүрүп, антип ушунча жакшы адам болчу. Ошол
өтүп кеткенде дагы колунан келишинче айкелин тургузуп ошол кезде Актоодо жана социалисттик эмгектин баатырынын айкелдерин тургузуп атканда келип калышкан. Ошого дагы ушунча өзүнүн бир туугандарын кандай көрсө, кайын журтун андан ашыгыраак ушул апам көзүнүн турмушунда апам кичине раматылык баягы жаш кезинен ооруп, жүрөгү ооруйт эле. Ошол апабызга үйдө камкор ата дегендей эле апамдын да врачы болчу. Экөө бири-бирине элде сөз бар, экөө ак куудай болуп ошол турмушунда жашап келишти да. Эл суктанчу. Апам көзү өтүп кеткенден дагы эми укмуш нерселер айтылды. Чын менен атамдын башына эми караңгы түн келди дегендей көп нерселер болду. Эми анын баарын эстесек баягы убакыттын көбүн алып коебуз. Анан ошол эле кезде жана айтып атканым анан Нурдин деген өзүнүн классташы бар да. Анан ушул жаш кезинен эметип анан инвалид болуп коляскада отуруп калды. Анан ошонун Алмаз деген коляскада отуруп, ошол больницада жатып, Нышан деген апабыз бар, ошого баш кошуптур. Ошол турмушта жүрүп, бир бала, бир кыз көрүп атпайбы? Турмушунда. Ошонун баласы менден бир жаш улуу эле Алмаз деген түлкү кубалап баратып, кырсык басып, каза болуп калыптыр. Ошондо атамдын ошол көзүнөн жаш тамган көрүндү да. Эми ошондо деле карабайсызбы ушундай кандай берилүү менен, кабыл алуу менен эми ошол турмушта ошентип жүрүп, ошол көргөн баласы жанагынтип жоголуп атса, ошол атамдын аяш уулуна болгон бир эмесинде бир байкадым. Ушунча бир өксүрүп ыйлады. Ушундай депчи. Кээп айтып жүрдү. Анан жанагы айтканымдай атам бул эмоция менен жакшылыкты дагы, жамандыкты дагы ушунча кабыл алат. Ошол туугандардын арасында, ошол эле кезде эл журттун арасында дагы көп нерсени көтөрө да билет, көп нерсени түшүнө да билет. Атамдын көп сөздөрү бар, көп бизге турмуштук нерседечи. Мисалы, мен деле кичине кичүүсү болуп, эркеликтенби, тентегирээк өстүм. Мисалы дейм, баягы турмушта ар кандай болот экен. Анан атам мага бир ооз сөз менен эле мынтип койгон: "Эй балам, сен кандай уулуң бар эле, кандай адам элең, топ күлүктүн арасында алдыда келаткан күлүк элең" деп. Азыр карачы, бир аз аксаган ат болуп, топко да кошула албай келатасың деп эле мен бир аз эми бир ар кандай жактарыманчы. Эми ошону деле карабайсызбы? Эми сынып күтүлөт, азыр да озуп чыгышка мүмкүнчүлүк бар деп. Мен ушунчалык ушул жеримде калып калыптыр. Анан ошону мен деп баягы жаштык кезибизде антип мынтип эми карабайсызбы, ушундай нерселер менен тарбиялап, бир аз тентегирээк болдум дегеним ошол да. Анан Сындык мырза, азыр жаңы эле айтып кеттиңиз, атам менен бирге турбайм деп, алыстамын деп, Турциядан дедиңиз, башка мамлекетте жашап атыптырсыз. Анан ошол эле учурда айтып атасыз да, бирок атамды ушинтип сагынып, кучактап, сагынычым тарабайт, дайым сагынып келем дейсиз да. Анан эмне үчүн ошо атаңыз менен тургуңуз келген жокпу, же бир нерсе түрткү болобу буга? Жылызайым, аябай жакшы суроо болду. Ким эле атасынын жанынан алыс тургусу кетсин, атасынын көзү барда, билбейм кандай эле адам ошо атасынан алыстагысы келсин. Ошол эле ой менде да. Анан мен азыр айтып өткөндөй кеңешчим, атаман кеңешем, өзүмдүн турмушумда деле, өзүм үй бүлөмдө деле ушул атам менен кеңешип, атам менен кеңешип алып, анан жыйынтык чыгарып алып, анан ошондой иш кылабыз да. Анан жакшы суроо болду. Мен кичүүсүмүн, атам менен тургум келет, турам, Кудайым буюрса дагы. Анан ошол эле кезде атама айтам да, кеңешем да. Ата, эми ошол эле кезде биз деле баягы жумуштар менен, иш аркылуу андай мындай болуп, ошол эле кезде атамдын уруксаты менен Турцияга кеткенбиз да. Ошо атаман уруксат алып, батасын алып алып, атама айтам да, ата,
ушул эле эл, ушул эле туугандардын арасынан чыгат. Ошондой эле сөздөр болгондой, алыста жүрө бересиң, келбейсиң депчи. Атам менен кеңешсем, атам жанагындай так анан кыска анан маанилүү кылып адамга жеткизе айтат да. Атам айтып атпайбы: балам, мен бирөөнө бир муктажмынбы? Муктаж болгон эмесмин. Азыр да муктаж эмесмин. Менин көзүм тирүүндө мен өлгөндөй жаша деп койгон да. Ушунун аркасында эле эмне турат? Мен тирүү кезде мен өлгөндөй жаша дегени эми мени жокко чыгарып, ушундай турмушуңду куруп, ушундай аракеттенип кылып ал, мен да ошону көрүп ыраазы болоюн. Келчү учуруң болот деген. Келчү учуруң болот балам, келесиң деп койгон. Ошол жана айткандай эле азыр атабыздын экинчи турмушу, апам көзү өтүп кеткен, бала ошол кезде эле тарбия, уруш талаш эмес, көзү менен көрүп чоң өткөн да. Биз 3 эркек деп атпайбы, ошол апамдын үйгө кылган, апама кылган мамилеси, ушул апам төрөө десе болбой төрөптүр, ушул үчөөбүздү, эң улуубуз кыз экен, чарчап калыптыр, ошондой ооруп жүрө көрүпчү. Анан апам да ушундай бир мыкты адам болгон экен. Эми ошол кезде эле атам уже эл оозуна алынып көрүнүп калып атпайбы, өзүң ушундай болсоң бир өмүр бою бир жүрөгүңдө бир калбасын деп ошол үчөөбүздү төрөптүр да, ошол оорусуна карабайчы. Ошол эле кезде атамдын апама кылган мамилеси жанагындай айтылып калат да, ак куудай болуп, бөлүнгүс болуп жашашкан турмушта депчи. Атамды карап түзөлгөндөр көп болгон. Ошол эле кезде атамды карап үйүнө кылган мамилесин көрүп, сыртта кызматта үйгө келгенде ошол апабыз оорукчан үчүн ошол жазабаган жумуштарды жазап, биз да ошону көрдүк. Анан атам айтып келет: үчөөң тең ушул үй бүлөгө карамдуусуң, үчөөң тең турмушуңда ошол баягы кандай өстүк. Биз деле аял кишинин жумушун жасап, ошол апабыздын оорукчанына байланыштуу биз ошолорду кылып өздүк да. Атам ыраазы болуп келет. Ал биз кылганда эми атам үйрөттү дейсизби баарын? Ушул көзүбүз менен көрүп эле атамдын апама кылган мамилесинен да. Өзүң көрүп эле. Анан азыр дагы ошол жаман эмес, жакшы күнүгө баарлашып, өзү айткандай келчү учурубуз болот экен. Алар деле ушул атам эми азыр эмне коомдук иштерин өткөрүп берген, канча жыл аксакалдар кеңешинин төрагасы болду. Ошол эле кезде Ак Дала эл коомунун вице-президенти болду. Ошол эле кезде акимдин кеңешчиси болуп, ошол эле кезде канча ушул айылды тигил редактор айылдык газетада иштеди. Областка чакырды, шаарга чакырды, ушул келген жок да атам ошол эле айылдан. Анан азыр деле чыгармачылыгы менен ошол апабыз менен эле тең эже деп айтам бирок апабыз да азыр ошол экөө эр шаркак болуп жашап келет. Үйдө баары даяр, баары машинеси алдында дегендей, эми конок барат, чыгармачылыгы менен коомдук иштер менен жүрөт да. Анан тиленет экенбиз ушул балдарыбызды көрүп алып, ушул бизди, мен өзүм тиленип келем да, оюмдачы. Мени кандай өстүрсө, ушул неберелерине ошондой тарбия болуп, күч кубат берип, дем берип, мен чоң ата деп бирөөнү айткан жокмун да. Чоң атам деле, чоң атам болгон, чоң атам деп келем, бирок мен көргөн жокмун да. Ушул балдарыма айтып келем: чоң атаңар бар, силер кандай бактылуусуңар. Эми ошолор дагы кызыбызды турмушка беребизби? Жанагы кичинекей уулум 3 жашта деп атпаймынбы? Жакыныраак депчи. Ушул сен үйлөнгөндө да ушул чоң атаң болуп, ушул батасын берип бир деп ичимен бир тиленип келем да. Ушул турмуш жолуңду көрүп бир депчи. Анан эми атама ушул Кудай күч кубат эле берсин деп тиленип келем. Бассам турсам ушул атам оюмда, ата деп кээ бирде ойлонуп кетем, ушул менден качан бир ата деген сөз чыкпай калат. Кимди айтам ата дегендей бир кээ бирде бир мындай терең ойго да батып кетем, бирок
ан сайын кайра ушул атамды көргөн сайын атам ушул жашта болуп кыймыл аракетин мага күч берип келет да. Анан атамдын жанагы бир турмушта бир жанагы тең тушун эле ошо баласы эметкенде бир өксүп бир кейигенин көрдүм деп атпайм, эмоционалчу. Анан өзүнүн да айткан тең туштарын айтып келет эле да. Ошол да кайраттуу адам болчу да, Нурденбаев деген өзү обончу болчу. Ай деле оорудум дебегилечи, мени көргөндөн ким айтат оорудум дегендечи деп. Анан биз ушул атамдын кайраттуулугун көрүп, жашоосунда ушул апам өтүп кеткенден кийинкисин бизди ушул үйдө эне дагы болуп келди да, мындайча айткандачы апам укмуш ооручу. Анан апам да кайраттанып, тиштенип, ай абышка мен пил элемин, Кудай мага берген ооруну ушул элге бербесин деп келет эле да. Укмуш ооруду да апам ушул жүрөгү. Анан операция десе такыр берген жок. Анан ушул күрөшүп келди. Анан биринчи неберелүү болгондо Укмуш Нурайым деген азыр турмушка чыкты. Улуу Кылычбек деген байкемдин кызы. Ошону бакты. Ошону бакканда ушундай бир биз 3 эркек болгонго да, кыз болгонго да ушундай бир жаштыгы кайра киргенсип, өзү төрөп алгандай болуп, ушунча берилүү менен неберем экенин көрүп, бир ушундай бир жашады көз алдымда да. Парк үйүбүздүн жаныбызда эле парк эле, экөө ээрчишип, жетелешип, бир ушундай күндөрдү ал кезде мен больницада иштеп калдым эле, бухгалтер болуп, ошол эле рай больницадачы. Анан үйлөнүп жайланып электим, бирок кээ бирде тамашалап калсам апабыз деле, мен бар экенин билесизби үйдө, бүт эле небереңизге өтүп кеттиңиз да депчи, тамашалашып. Анан үйдө ар бир сүйлөшүп отурганыбыз эле атайын бир даярданып алып кел, тоз сүйлөйлү, бүгүн бир атайын күн дегендей эмес, бир атайын өзүбүздүн үйдө отурганда, атам менен отурганда бир каалоо тилек айтып аткандай, бир ушундай сезимде отурабыз да, атам менен отургандачы. Ар бир сөзү ушул тилегин, батасын берип аткандай көп нерселерди айтып келет да атам. Атам менен ушунча сыймыктанабыз. Атам күч кубат берсин. Ошол эле кезде азыркы апабызга дагы ушунча ыраазы болуп келебиз. Ушул атамдын жакасына кир жугузбай, ушул эр шаркак болуп келишет. Ушул экөөнө Кудайым күч кубат берсин, ден соолук берсин. Көбөйлү деп келем, ушул көрсүн, чөбөрөсүн көрсүн деп. Атам чөбөрө көрдү, жанагы баккан небересинчи. Анан ушул биздин балдарга да, ушул балдарыбыздын балдарын көрсүн дейт экенсиң. Ушул адамдын тирүүчүлүгүн эле санап калат экенсиң. Могу жана дагы ушундай залкар адамдын уулу болгон кандай деп суроо бербедиңизби? Ошого дагы эки жагы бар экен, бирок ал жаштык кезде да. Залкар адамдын уулу болгон дагы мен кичине тентегирээк, ошол эле кезде спортто, эми жаштык кезде. Анан атама кээ бирде апабызга тамашалап калчубуз да, кээ бирде могу Дөлөев деп залкар адамдын уулу болуш деле бир жагы оор келет экен депчи. Бирдемке болсо эле, ай ким экен десе, Дөлөевдин баласы бар экен. Уруш талаштан көрүнүп уруш талашта эле. Бир жерде бирдемке болсо деле, ай Дөлөевдин баласы жүрөт, Дөлөев деле менин атым эле аталат, башка тең туштап жүрөт жакшынакай эле. Анан залкар адамдын уулу болгондо бир жагы ушундай болуп калат экен да. Анан бир атабызды деле биз жер каратып, бир жаман иштерге, уурулукту, андай мындай барган жокпуз. Эми жөн эле тартипсиз ушул көчөдө мушташ, талаш ушул эле бар жаштык кезде. Анан атам жөнүндө дагы айтып, көп шакирттери бар. Көп ушул жаштарды көп дем күч берди да. Ой, көчөдө кетип барат деле эки ооздун башын бириктирип койсо, ой, сенде бир аз талант бар турбайбы? Анан ошон ал мындай эле көңүл буруп койбостон, аябай жаз, мындай жаз, тиңдей жаз, мындай жаза бер деп атып, бул көп таланттарды шакирттери бар да, эми алар айтылбай келет деп, бирок сиз айткандай билинбеген көп нерселери бар да, элге чыга элекчи. Эми билинип калган жагы да бар, бирок
билинбеген жагы да көп да. Анан ошол атабыз кандай дегенде ошол өзүнүн мисалы өзүнүн эле тең туштары болобу, өзүнүн эле арасында ошол эле кезде ошол үй бүлөнү деле жараштырууда, мисалычы ошол эле сөздөрү менен эле, ошол эле күйүмдүүлүгү менен эле башка эле бир тааныбаган эле бир элдерге ушул акыл насаат айтып, ай мындай болуш керек, тиңдей болуш керек деп атамды көрүп эле өзүнүн өзү түзөлгөн адамдар канча, мисалычы ошол эле кезде үй бүлөгө камкорлугу, ошол эле элге кылган кызматы, ошол эле кезде көрө албастар дагы болбой кандай койбойт. дейсиң, ошол эле кезде мисалы сиз айткандай эмнеге аты бериле элекпи деп атпайсызбы, эми бир учурлар болгон, бир жакшы жерлерге берүү жөнүндө. Эми ошол эле кезде атаандаштыктар болуп, баягы мекеме жетекчилери баягы иштеп калгандар, мен ушунча эмгегим сиңди эле ушул жерге депчи. Анан атам да бир жанагынтип алдыга бир мен коюлуп калсын мен деп бир такыр эметпейт ушул күнгө чейинчи. Анан эми эл баалап, мамлекет тарабынан бааланып калса, Кудайым буйрса. Мен жанагы эми өз эле оюмда атама даже ушу Баетовдун атын берип койсо да аздык кылат болуш керек деген да ушундан келип чыгат да кээ бирдечи. Анан ушул атабыздын кылган эмгектери аябай көп. Биз дагы ушул атабызды көрүп түзөлүп, мен ушул оюмда ушул атамдын кылган элге жасаган мамилелерине эми баягы жетпей келесиң да, өзүңдө бир башка характер болот, башка болот. Бирок ушул атамдын мамилесине, кылган мамилесин кылышка аракет кылып келем да. Элгеби, үй бүлөсүнөбү, кандай. Чыңгыз Айтматов айткан бир жакшы сөзү бар го. Адам күнүгө адам болуу кыйын. Адам болуу эмне деп коет эле, кандай? Адамга күн сайын адам болуу эң кыйын. Эң кыйын дегендей. Ар бир эмесин алсаңыздар дагы кыйынчылыкка эме болот да мындай учурда. Туура, жакшы. Жакшы эме. Агайыбыз жөнүндө дагы биле турган жакшы сөздөрдү, оюмдагы сөздөрдү жакшы эле алдым окшойт. Атам деле канча мисалы ошол эле өзүн ойлобостон элди ойлогон жагы да ушундан да көзү өтүп кеткен залкарларды ушул аны деле көп жаштар, көп киши биле бербейт да. Ошол газетага деле сөз бир бети улуу акталага эмгек кылып кеткен санжыра жагы да бар да атамда. Ошону изденип, изилдеп, мисалы ак бөөрдү далилдеп чыкты. Акталанын кызы экен, кандай экенин, ал тиги зордук, зомбулук менен жантайы чалып өзүнө баягы жар кылып алган эмес, өзүнүн көңүлү менен кеткендигин бүт даңазалап, бүт эми айтып Тайлак Батыр жөнүндө кандай эмелерди түпкүрүнө чейин далилдеп, бүт эми Издеп чыкты. издеп бир нерсенин аркасынан эметсе ушул бүткөнгө чейин күнү түнү иштейт. Ал кезде мисалы эми азыр компьютер болуп калды, ушул машинкасы бар эле да, айда бүт өзүнүн эмгеги менен акылдатып басып, анда 5-6 барактан копия кылып базат, кара кагазды салып алып, анан ушул бүт өзүнүн эмгеги да, эмгеги атама бирөө бир китебин чыгарса деле ушул өзү аракет кылып, эми ушу элде калып калсын дейт экен да. Ошол эле кезде балдарга дагы кандай китептерди чыгарат, балдар жөнүндө да. Эми атам да бул поэзия жагынан Кудай таалам бериптир, бирок көп жааттуу, көп чыгармачылыкта иштеп келет атам. Атабыздын дагы бир кайсы бир өзгөчө касиетин баалайсыз? Эми атамда касиеттери ушул айкөлдүүлүгү, берешендиги, чечкиндүүлүгү укмуш атамдыкычы. Көп нерсени өзү чечип келет. Анан кээ бирде кеңеш койбойсузбу деп келсек, бирок атамдыкы туура болуп калат да.
туура жеринен чечкен болот. Анан эми ошол эле кезде мисалы өзүндө деле апам айткандай биздики кагаз ушул байлыгыбыз деп келет да, атамдын кол жазмасы да. Анан берешендиги да укмуш да, өзүндө болбой турса дагы Жок болуп турса бирөөгө болтуруп берет. Кайын журтуна карамдуулугу ошол эле мен өзүм апамдын жактан айтып атпайбы, ошол эле кезде дагы кайын журтуна дагы укмуш карачу. Ошол эле кезде мисалы тайэнемдин көзү бар эле, апам өзүнүн кызы да, бирок ошол эле кезде бир жакка апам барса дагы ой тиги Өмүрбек келсин, Өмүрбек жанында болсун, Кудага барса деле ушул Өмүрбек болсун деп, анткени апам баягы ушунча ооруйт эле да жүрөгүнөнчү. Анан ошол айткандай атам көңүлү менен жашачу да, апамдын көңүлү менен. Бир катуу да айтчу эмес, бир эме болчу. Апам да ушунча айкөл адам болчу. Ушул тергечү атам да, атынан айтчу эмес, такырчы тергечү. Ушундай апам да абышкам. Атасы деп бир Өмүрбек деп катуу үнүн чыгарып атабыз эми ишмердүүлүгү дагы, үйдөгү мал чарбага караган, ошол эле кезде эч тартынбастыгы, тартынбай бир нерсеге, бир нерсени кылып атса адамга дагы кадыр колко жок, ошол баш оту менен кылат бир нерсеничи. Бир нерсени жазса дагы, бир нерсени кылса дагы ушундай да. Анан ушундай жакшы эмелерин, касиеттери жакшы да. Жалпылап баардык касиетке ээ экен да. Кудайым ушул бизден 1000 мертебе суранып келем, ушул акыртылуу бул эме жашоодогу болгон нерсе, бирок кечинен берсин, ушул атаман ажыратпасын, ошол эле кезде ушул ага тууганыбыз менен ушул болгон төрүбүздө болсун, ушул күн сайын эмне кылсам дагы ошону атам менен бөлүшкүм келип турат. Алыста болсом дагы ушул жүрөгүм атам менен бирге. Бул кээ эле баягы үчөөбүздөн эле ушундай болсо керек, баягы кичи уулу дегенде эмес, бирок мен ушундай жакын болгум келет. Ошол эле кезде атамдан дем күч алам. Ушул сүйлөп уулум дегенден мен ушул рахат алам да. Уулум кантип атасың, кандайсың? Атам менен алло деп сүйлөшкөндө эле кантип атасың, үй бүлөң кандай, балдарың кандай деп бир мындай эметип койгон эле мен үчүн дем күч, мен үчүн алдыга жылуу, аркамда ушул атам турат деп мен дагы көп нерсени кылгым келет. Ушул атамдын көз турушунда Кудайым колдоп ошол нерсеге жетем деген тилектерим бар. Жакшы эми, тилегиңизди Кудай таалам кабыл кылсын. Жок эле дегенде Өмүрбек байке, немеге агайыбыз сиздин балдарыңыздын тоюн көрүп калсын да. Айтканыңыз келсин. Ошол эле кезде атам баягы мамилесинде дагы ушул келиндерине да кызындай мамиле кылат да. Келиндеричи кээ бирде мен эле колкум да тамашалап кетем. Сен мага караганда да ушул атамды жакшы көрөсүң депчи. Анан өзүнчө маектешип, өзүнчө сырлашып, бир ушул келиндерине да акыл насааттарын ушул жакшы кылып, ошол эле апабыздын басып өткөн издерин ошо эми атам ошол бизге чоң нерселерди калтырып келет. Ошол эле биз да ошол атабызды карап түздөнүп, үлгү алып, атамдын кичинекей кылган нерсесинен эле мен ушул сүйлөп аткан нерсесинен эле уже мен бир пайда таптым, таба берем деп ойлойм да. Кылган эле бир нерсени кылып эле ай уулум тигини алып коюш десе деле мындай басып кеткен учурлар болот да. Кайра өкүнүп калып, ал дегенди алып койбоймунбу деген сыяктуу бир эмелер боло берет. Бирок эми атабыз менен чыны менен сыймыктанабыз. Кудайым ушул
ден соолук берсин. Жакшы, Сыймык мырза. Бул эми Өмүрбек Төлөев агай жөнүндө уга берсек бүтпөгөн сөз болот болуш керек. Биз үчүн таң атырсак да аздык болот да. Жакшы, эми ошол сизге атадан алтын туяк деп коет го. Кандай сонун туяксыздар. Бактылуу экенсиздер чындыгында. Балдарыңыздар бактылуу экен, ушундай атанын неберелери. Атабызга эмне дейсиз эми? Атабызга ден соолук болсун. Сиздер дагы атанын баласы болуп аманчылыкта үй бүлөңүздөр менен биргеликте эсен аман болуңуздар. Кудай буйруса бул биринчи жана акыркы агай жөнүндө сүйлөшкөн сөзүбүз болбосун. Мындай дагы жолугушууларды Кудай таалам көп кылганга жеткирсин, Ошол эми рахмат сизге бүгүн келип бергениңизге. Агайыбызга болсо дагы өмүр тилейбиз. Өчпөсүн Өмүрбек Төлөев агайыбыз. Бар болуңуздар. Сиздерге да чоң рахмат, ишиңиздерге ийгилик болсун. Сиздердики бул адамдын өзүңүздөр чыгармачыл болбосоңуздар да адамдын жан дүйнөсү менен иштешип келесиздер да. Ошондой ишиңиздерге албан ийгилик. Кыргыз элибизде залкар адамдар көп болсун. Анын арасында биз бололук. Сизге дагы Жулуз айым чоң рахмат.